Элдин үнү президентке жетеби Садын Нургозович? Бирөөнүн салынган үйүнө кол салуу эле ушундай болуп атат. Фундаменти турган үйдү бузуп, башкалар келип атат. Марлен Чоргоевич саткан бул жердичи биз элге кошулуп. Анан азыр кайра биздин бул баланын үстүнөн кайра сатат. Азыр кан төгүлү болот. Кырдаал оор, президентке үнүбүз жетеби? Садын Нургозович, сизден жардам күтөбүз. Болчу, болду, баш турту. Эй, баш турту, аны каспа сен дагы. Барчынар. Ала.